Super TV'nin jalpı görüşlerine salam etos, hormatlı dostlar. Bugün Bisirçi, Gülnaz Şınay kızının da özlük mayramına geldik. Jalpınızına bir sonun reportajı tartılayız. Sonunda biz menen birge olmasın. Жаркылдап жайына өлөн жүрөсүз. Мунчалык энергиядеги актан ала сайтыңыз чай. Эсет, бабушнын күндөр жаркылдаган. Бүгүн жаркылдаган болсом болуп калат. Айтат. Бүгүн. Жок, мен өзүм ичимен мындай башкача сүйүнүч чыгат атындай. Как будто бир туулган күн дегенде жана балалыкка барып калгандай болуп, кичинекей заябай күчүбүз го, ошол сыяктуу болуп, мына чоңоюп, кыйра жашка келип калган билсем деле, баары бир өзүм бала кыялым ойгонот атат бүгүн, сүйүнүп атам. Кадыр сыртына сүйлөшүп калдык го, ушундай айтып калдыңыз да, 5 жылдан бери бага өздүк майрамды белгилей эле экенмин депчи. Эмне эсептен бүгүн? Ачыгын айтайынбы же этикага карап айтайынбы деп коеймин. Чынында ойлоп көрсөм, жыл сайын эле багы жашың өйдөлөгөн сайын деп коеюн. Багы 40га жармашып жогорулаган сайын анча туулган күнүңө кичинекей кезиңдегидей күтпөй, багы дагы бир жылга чоңоюп кеттимби деп, как будто жашаганга жетишпей кала тургансың эле ушундай сезим боло берет экен анын. Жыл сайын эле өткөрсөм, өткөрбөсөм деп ойлонуп эле өткөрбөй эле коеюнчу деп койчумун да. Анан быйыл дагы ойлонуп, 2 күн калганда гана чечтим, өткөрсөм, өткөрбөсөм деп, анан жылда эле ушинтип атлас деп койтам. Сайма. Үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200'den aşığın telekanal. Start jana Okino kinoteatrları. TV приставка akısız. 55% arzınatu menen. Bul kıyal emes, çındık. Sayma menen jaşoongdu ıngaylu jana jaylu kıl. Sayma küygüz, toluğu menen koşul. Anı эсептеп көрсөм, бир 5 жыл болуп тур да, мындай эл менен кошо чогуу майрамдабаганыма, белгилебегенимге узкий кругта эле белгилеп атыпбыз. А эң башкы себеби болсо, менде эмнегедир быйылкы туулган күндө бир башкача ой толгоо, сезим, ушундай башкача нерселер болуп атат да. Жана мисалы, как будто эми ким канча жашайт, ким билет, билбейм эми. Узак эле жашайлы бардыгыбыз, бирок как будто бир жашоонун ортосуна келгендей, төрөлгөндөн берки жашоомун бир кандайдыр бир жерге келип, анан аркама көз чаптырып, мен мындай тура эле жашап атамбы, Кудай мени жараткан миссиясын тура эле аткарып атамбы, элдерге пайдам тийип атабы, кандай жакындарды күтө алдым, кандай жумуштарды бүтүрө алдым деген сыяктуу, баягы мен киммин, эмнеге жаралдым деп өзүнчө философиялык ой жүгүртөсүң го. Быйыл эмнегедир айрыкча ушул жашымда ошондой ой толгоолор көп келип атат да. Философияны быйыл көбүрөөк үйрөнүп баштадым дейсизби? Ошондой болду окшойт. Анын үстүнө мындай ага кошумча бүгүн чакырган коноктор мындай жөн эле майрамдап эмес, ушу жогоруда айткандай ичимде айта турган сөздөрүм көп адамдар экен да. Ыраазычылыктарым бар, бирөөсүнөн үлгү алам, бирөөсүнөн жардамын, бирөөсүнүн колдоосун көргөм дегендей, ушулардын баарын чогултуп, ушул бүгүнкү Гүлназдын түптөшүнө салым кошкон инсандар жана жакындарым да. Бүгүн кызык болду. Биринчи белекти мен бул туулган күнүмдө мен өмүрүмдө көрө элек адамдан алдым. Ал ким ал? Эрчек Гүлназ кызына ким гүл берип жүрөт, ким белек берип жүрөт? Ошо атын деле билбейм, чынын айтсам ким экенин деле мындай жүзмө жүз көргөн эмесмин, бирок буга чейин мен жакында эле бир бирөөлөрдөн бир аккаунт болот го, онлайн магазин, ошол жактан көйнөк заказ кылсам, аларда менин данныйларым калып калган да, дарегим дагы, номерим дагы калып калган, анан сизге белек берип жибердик деп эле мага чалып калышты. Анан чыксам эми белек болсо, бир белек болсо керек десем, эми ичине толуп турган нерселерди салып бере бериптир, мындай күтүүсүз бирок жагымдуулу. Обычно тааныштарыңа эле аласың го белекти. Андан сырткары түнкү 12:00 кийин эле башталган. Түнкү 12:00 ооба, куттуктоолор башталган. 12:00 эң биринчи куттуктоо. Менин эң жакын курбум бар Москвада, эң жакын Фируза деген. Ошол 12:00 болгондо видео вызов кылып анан звоноктор келип, занят болуп, смстер келип, ватсап, инстаграм, түнү эле баштап алгам, өзүм жалгыз эле жүргөм, сүйүнүп.
Биздин мага Супер ТВ телеканалына бир буга чейин бир алмашып айткан тоюнда бир майк берген, майк бергенсиз да. Анда мага айтырсыз. Анда айтырсыз да. Нече? Ой, жүрөктү качан толуктайсыз өзүңүздүн жүрөгүңүздү десечи. Ой, мен толуктагам ой. Аны ачыктай элекмин депчи. Качан эми? Жок, эми мага тамашачыны аралаш сүйлөйм мен дайым эле. Анын сыңарындай жүрөгүм Кудайга шүгүр толук эле. Эми жүрөгүмдө көп адам бар, кыргыз элим бар дегендей. Ал эми именно силер жооп ала турган суроого мына азырынча так жооп жок. Жооп пайда болгон да, өзүм айтам. Жок, бар. Эми ал жөнүндө да сүйлөшөбүз да, шашпай. Улам айтсаңыз да, сонун. Анан айтып калдыңыз го, бүгүнкү бир конокторубуз бардык нерсени мындай ичимде болгон нерсени айтып турган конокторум келет депчи. Анан кыргыздын азыркы учурда кудулагабыз, күмөндөр кабыз айтып чыкты. Ай, тойлор 3 эле саат болсун депчи. Бүгүн туулган күндөр кандай болот эми? Туулган күн саат 7:00 чакырганбыз конокторду. Ооба. Мен ушундай рейнтер алдым, 7:00 чакыргам. Примерно официальный часть 8:00 баштасак, ошо 11:00 чейин деп. Бул жерде эле 11:00 чейин эле уруксат. 11:00 кетебиз. Билдиңдерби? Булгүлдү талант энемдерди сагынбайм. Элдин алкоосуна татыган учурлар үчүн ыраазымын. Биз чыгарган чыгарманы элдер угуп, ошону талкууга алып, кайра-кайра угуп, клиптерди өз алдынча тартышып, жиберип аткандары үчүн ыраазымын. Деги эле жалпы элдин колдоосуна мындай өтө жүрөгүм толкуп, башкача ыраазычылык билдирем. Чынында, чынын айтканда, эгерде ушул көрүүчүлөр, угармандар колдогон калкыбыз болбосо, мен эч ким эмесмин да. Наз болбойт болчумун. Бүгүнкү күн ушул жерде отуруп интервью бербейт болчумун. Жалпыңыздарга кутмандуу кечиңиздер менен. Адамдар көрүп алат экен да, силер тартып албачы. Бардыгыңыздарга кутмандуу кеч. Эң биринчи эле ар бириңиздер келип бергениңиздерге мен кубанып, толкунданып, сүйүнүп турган учурум. Негизи Сагын жогоруда айткандай, өткөрсөм, өткөрбөсөмбү, белгилесемби, белгилебесемби деп ойлонуп атып, бир күн калганда почему бы нет деп решение кабыл алып, чечим кабыл алып, анан душем ушундай бир вечерде калабыз да. Жай мезгилдин кучагында, жанам жакындарымдын курчоосунда. Анан жакындар дегенде жөн эле жакындар эмес, бул жерге жалаң бардыгыңыздар деп. Ар бириңиздер жөн эле чакырылган адам жок. Душевный вечер үчүн чогулдуңуздар. Келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Досорду баарыбыз ичибизден тилегибизди айтабыз. Ошо кичинекей мезгилибизде орундалат деп ишенем тилеге. Бүгүн дагы бир жолу сиз ичиңизден өзүңүз тилеген баардык каалоо экенин шамды өчүрүп коюңуз. 1, 2, 3 баарыбыз кол чарпабыз, тилек айтабыз. Баарыбыз эле көпчүлүгүбүз билебиз кандай адам экенин. Чындаса баягы жаркылдак деп коем, мен жаркылдаган адам. Жашоосу да ушундай жаркылдаган болсун, бактылуу болсун. Акыркы учурда бага сиздин инстаграм желеңизди карасак бир пост жаздыңыз го. Агынан жарылды го Айпер айым депчи. Пост окуп чыккандан кийинки көрүүчүлөрдүн эмоциясы, комментарийи. Кайсынсы? Акыркы жазган постуңуз боюнча али көп жарылам али да кой. Жашоо дейт муну. Жашоо, жашоо да ар кандай боло берет. Эртеңки күндө дагы эмне болуп кетет, бир Кудайга маалым. Ошон үчүн дагы эмнелер болуп кетерин көрөбүз. Кудай билет. Анан ишиңизден нерсенин баардыгын чыгардыңыз окшойт э? Жок, мен элге ичимдеги нерсенин баарын эч кимге айтпайм, чыгарбайм. Бул болгону бир 5% болушу мүмкүн. Ошо 5% ошол. 5% эле. А так жашоомдо ой. Ушундай кызыктуу нерселер көп. 95% чыкса кандай болот болкен анда Айпер? Анда
Көрөбүз буйрса. Excuse me. Сон кудай бирсе. Жакында тулганыңыз келет ат. Эмне кылабыз? Эмне план? А тулган күнүндө делечи, бара-бара унутуп калат кесинде Гүлнас салып. Эй көзүн тулганын күнү жакын жер, жакын го. Аны ошо өткөрөйүн деп атам, тиги бу деп атам. Өзүм тулган күнүмдү ошо Гүлнас салганда эстедим. Тулган келет кандырбайбы деп, э? Мурда 25'ке чейин прям укмуш тосот элем да. Тулган күн деп 2 ай мурун даярды арнап тимле киндер чакырам. 30 плюстан кийин көп деле мындай. Маани бербей калат экенсиң анан канчага чыктың дегенде мындай. Көп айтылып кетет экен да. Эми элестетле 37 38'ге чыгып атсаң анан өзүң 20 жашар баладай жүрсөң. Көлдө кудай буйрса, ысык көлдө өтөт. Ошол. Каташ көлдө. Гүлназды мен бир туугандай эле көрөм. Көбүнчө бул баял биз менен жүргөн тарт-тарт сүрөт да. Анан эркек баладай эле. Анан үкөм да эле катуу сүйлөп койсом кээде унутуп калат. Мен кызмын го депчи. Ошол сыяктуу бул баял любой нерседен банда. Кээде мен буну урушуп коем. Чын назикирээк бол деп. Кээде мен өзүнчө назик болуп кетсем, эмне болду сага деп чочуп кетем да. Сүйүп үйгө келип кеттиби депчи. Ошол. Сүйүп үйү деп атпайсызбы? Ал маселе боюнча айтабы сизге? Сүйүү маселеси эми бир кыз киши, анан мен агасы болом, анан ошого мындай ортодо эми ал теманы көп обсуждать этпейбиз, бирок билебиз. Ким менен эмне болуп атканын билебиз. Сиңдиңиздер менен сырдашып турасыздарбы? Багы өзгөндүн айымы бир тарсылдаган кыз болуш керек э, билишибизчечи. Ооба, сырдашып турабыз, баарлашып турабыз. Түнкү саат 3 болсо 3-тө, 4-тө болсо 4-тө деле чала берет эгер убакыт болгондо. Негизи ачык мүнөзү, шайыр, назик ошол учурда, анан аракетчил. Ушул сапаттарын көбүрөөк баалайм. Ушул эми бүгүн жаркылдак сиңдибиздин туулган күнү болуп атат. Өзү айтмакчы, аябай мен айттам мындан ары жашара бер депчи. Анан баардык нерсенин үзүрү бул эмгек аркылуу келет да. Ошо эң негизгиси эмгекчил. Гүлназка мен учурдан пайдаланып сага ден соолук каалайм, аялдык бакыт таалай каалайм. Анан ушинтип жаркылдап элдин эрке кызы болуп жүрө бер демекчимин. Анан сен айткан сырларды эч кимге айтпайм деп коеюн. Туулган күнү менен куттуктайм. Чарбачылык эргүү, албетте үй бүлөлүк бакыт каалайм. Кудай буйруса өз жакынын түгөйүн тапсын. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Алдамай мот мен да бир анда кетти. Алда. Алдамай болду деп атканда, алда дайыр көз барганбыз. Кайтып жетелеп барган. Экөз эки жактан барганбыз. Барып машинадан түштүк, учурабыз, жолугуп атабыз. Дайыр ошо жерде мага сабак болгон, бирок мен дайырды сабак кылбай дагы дабдырап барып илинип калдым да. Машинаны берип тур дайыр десе, дайыр никогда бербейм деди. Мен бир жолу жаңылдым, экинчи жолу жаңылбайм десе, мен дабдырап барып кой берип коем. Азамат ушу дайыр менен Айдананын бышык-бышык немистигин сыйладым. Ушулардан мындай алданбаганды ушул күнү үлгү алып. Дагы бир жолу туулган күнүң кут болсун. Кысы калган бар.
Kısa kal menen seni salalım da. Birinci ol живой көрүп таанышканбыз. Сага чейин кысай кал, кысай кал деп. Мына сагандарга багат болчум. Сагын менен талант менен дос элем го. Көрсө барына сагынмагат турайды. Негизи Гүлназ же менин кайра чыгармачылыкка кайтып келишиме себепчи деп да айтсам болот. Анткени özüm depresyada kıynalıp jürsem gel al ırdaysın deyip da videoga tartam. Men ırdabayın, siz oğun ırdaysın ırda deyip videoga tartıp jana mama degen ırdı ırdap andan kiyin salam Bishkekke uşak onkos videoga oşol jakka çıkıp Gülnaz jenin salım aybay çoŋ oşol sizge çağırmachılık ee kerek andan kiyin быйыл сөз түрдө жездели кылыңыз. Мен сайбымда гүл карым алган эм ошону сөзүңүзгө туруп быйыл э буюрса ошол стайлы жакшы көрөбүз жаттап жана өрүп жүрө беребиз. Тулган күнүң менен куттуктаймын сени мен. Tulgan günün menen Gülnaz. Kutuk taymın ırmenen. O men ayılda jürdüm biraz. Andan kiyin bugün geçe Moskvadan geldim. Moskvaga barıp mekendeştere konsert koyup ошолордун маанайын көтөрүп келдим. Азыр айтып калдыңыз го бага отургандачы. Гүлназ Шенек кызын бага өзгөнүн өнөрпоздордун арасына кошкондордун катарында мен да бармын депчи, мен салым бар депчи. Мага ошентип айтып калышты. Анан мен айтпайт болдум себеби. Гүлназ ошол жаңдан чыгып баштаганда өзгөндүкмүн деп интервью бергендерин көрүп калдым да, анан өзгөнүн өнөрпоздоруна мен алып барганмын да. Ушул дагы өзгөнүн кызы экен, өзгөнүн өнөрпоздоруна кошулалы деп ошентип кошулуп калган. Өзгөндүк кыз өзгөчөсү деген ырды билебиз да. Ошол ырды бир билип келгиңиз. Өзгөндүк кыз өзгөчөсү, өзгөндүк кыз жүрөгүмдү, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өзгөндүк кыз ай салкындагы өзгөндүк да, өзгөндүк кыз. Өзгөндүктөр бар болсун дейбиз. Кичилерге сөздөр кайлы. Айрым Керимбай. Чындап нуру жанып турат да, муну көргөндө жашооң соң болуп кетет, стресстен чыгып кетесиң, ичип жүрсөң чыдайсың дегендейчи. Чындап сонуң го ошол. Анан сен менен иштеш, өзүң айтып атасың аябай жакшы иштешсиң деп. Туура башында аябай катуу иштеди, клиптерге катуу иштеди, анан кийинчерээк жылдыз боло баштаган сайын уже келбей баштады, анан беш килога семиргенде эле келбей баштады кээде кээде. Урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, биз ушундан бүгүнкү репортажыбызды жыйынтайбыз. Бүгүн ырчы Гүлназ Шенек кызы өзүнүн өздүк майрамын жакындарынын курчоосунда өткөрдү. Аты жөнүм Кадимет Данияров. Кайрадан кийинки бир сонун маектен амандашканча бар болуңуздар. Жолуккан кандай жакшы.